Сода жайларда акыркы бир айдан бери өзүбүздө өндүрүлгөн азык-түлүктөрдүн баасы кескин жогорулады. Чет өлкөнүн азыктары эпидемияга байланыштуу чек аралардын жабылышы, импорттун азайышы жана доллардын курсунун көтөрүлүп кеткенине байланыштуу болсо, өзүбүздөн чыккан өндүрүш эмнеге кымбаттап жатканы түшүнүксүз. Сатуучулардын айтымдарында азык-түлүктөрдүн ичинен айрыкча майдын баасы 50%га чейин көтөрүлдү. Азыр Орусия, Казакстан, Өзбекстандан келген 5 литрлик май кеминде 500 сомдон жогору сатылууда. Ошол эле учурда эч кандай бажы алымысыз, жолакы чыгымдары аз сарпталган Кыргызстанда өндүрүлгөн майлар ошондой эле баада сатылып жатыптыр. Ушундай эле кымбаттоо кум шекер жана уун азыктарында да байкалат. Бул Россиядан келет, азыркы күндө сатылыш башы 530 сом. Бул Казакстандан келет, ак май үчүн бул кыйматыраак 600 дон. 610-620 болот. А бул өзүбүздүн майлар 600 болот, 5 литр толугу. Булар эми негизи доллар менен келген үчүн азыр доллар өстү го. Ошон үчүн булардын баасы кыйматтады. Анан биздин өзүбүздүн производстволарга түшүнүксүз. Мынабы кумшекерди биз мурун 44 дон алат элек да, 45-46 сатылат эле. Азыр уже 50 дон келип атат. 55-60 сатылып атат. Мына резко көтөрүлгөн набат. Набат мурун 65-62 келет эле. Азыр уже 70 канчадан келип атат? 78 почти 80 эле келип атат. Менимче монополия кылып атышат булар. 100 грамм. Бирөө топтоп алат дагы чагым кымбат кылып берип атат. Ситуацияга карап туруп элечи. Ата мекендик өндүрүштүн кымбатташы жөнөкөй алармандардын нааразылыгын жаратпай койбойт. Айтымдарында өзүбүздөгү сырьё менен жасалган азыктардын кымбатташына негиз жок. Коронавирус пандемиясынан пайдаланып, же чет жактын товарларына теңеп бааны көтөрүү туура эмес. Андыктан өкмөт мындай монополияга жол бербөө керек дешет. Башка жактан келсе эми жол киреси, таможнийден болуп кошулса, бул жерде жөнсүз эле текшерүү жок. Өз билимдик менен кошулуп кетти деп эсептейм. Эми өзүбүздөн чыккан нерсени долларга теңеген. Өзүбүздөн чыккан сырьё болгон болсо керек да, анан кийин четтен алып келген нерсеге билбейм аны. Өзүбүздөн чыккан нерсени кымбаттаткан туура эмес. Эми сырт жактакыны мына заманга баалык болуп атат. Огазмаз баш ийебиз. Анан өзүбүздөкүнү ошо өзүбүздө эле чектөө киргизип пайдаланса болсо керектир да. Ата мекендик өндүрүүчүлөр жөнөкөй эле айткандай монополисттик же атаандаштыктан улам кымбаттоо болуп жаткан дегенге кошулушпайт. Алардын белгилешинче сырьё өзүбүздөн чыкканы менен чет жактан алып келинчү каражаттар да болот. Мисалы таңгактоо, капкак же желим идиш өзүбүздө жок. Аларды сырттан кымбат баада алып келишет. Ошол эле учурда дыйканчылыкта быйыл былтыркыдай жакшы эмес болгон. Мисалы биз банкаларды, алардын капкактарын, этикеткаларын, анан аларды упаковка кылган пленкаларды ошолордун баардыгын немеден алып келебиз, чет өлкөдөн ошолордун баалары көтөрүлдү. Анын үстүнө мына дыйкандардын жазгы жайкы иштерине пандемия убагында баягы карантин, бизге баягы үйүңөрдөн чыкпай отургула деген карантин эрежелери көп өзүн тоскоолдугун тийгизди десек болот. Экономисттер болсо азык-түлүктөрдүн кымбатташын монополиялап алуу менен байланыштырышат. Анткени күз мезгилинде айыл чарба продукциялары арзан болуп, бул убакта кымбаттоо реалдуулукка жакын эмес. Буга азыркы туруксуз саясий кырдаал да себеп. Бийлик башындагылар абалды жөнгөрүүгө али колу тие элек. Мисалы ошол өндүрүштөн түз эле сатып алуучуга жетпейт да, ал эч качан. Ал эч качан жетпейт. Ал жерде ортомчулар бар. Биринчиси, алар баягы көрсөткөн кызмат үчүн өзүнүн баягы кошумча баасын өтө жогору коюп атат. Анан экинчиси, кээбирки тармактарда ал ошол майда эле эмес, башка тармактарда дагы биз мына монополисттик мамилени көрүп атабыз да. Монополисттер өзүнүн мындай жогорку баасын коюп коюп атат. Ал же өндүрүүчүгө конкреттүү пайда алып келбейт, же болбосо экинчи жагы сатып алуу үчүн чөнтөгүнө көбүрөөк зыян алып келип атат да. Мына ушул жерде антимонополия комитетинин өзүнүн реалдуу ишин жүргүзүш керек деген суроо пайда болуп атат да. Талдоочулар абалды жөнгө салуу үчүн сөзсүз түрдө монополияга каршы агенттигинин ыйгарым укуктарын жогорулатуу максаттуу деп эсептешет. Ошондо гана аталган мекеме эскертүү менен гана чектелбей, конкреттүү чараларга барат. Тийиштүү кадамдар жасалса гана базар баалары жөнгөрүлүп, монополисттикке жол берилбейт деп кулак кагышат экономикалык серепчилер. Назгүл Ахунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.